Илим жана зикир. Илим 10. Анас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: илимдин көтөрүлүп кетиши, наадандык, түркөйлүктүн тамыр алышы, арак, шараптын ичилиши, зынанын ачыкка чыгышы, жайылышы кыямат кайымдын белгилери. Анас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: илимдин көтөрүлүп кетиши, наадандык, түркөйлүктүн тамыр алышы, арак, шараптын ичилиши, зынанын ачыкка чыгышы, жайылышы кыямат кайымдын белгилери. Анас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: илимдин көтөрүлүп кетиши, наадандык, түркөйлүктүн тамыр алышы, арак, шараптын ичилиши, зынанын ачыкка чыгышы, жайылышы кыямат кайымдын белгилери. Бухари.